саламатсыздарбы урматтуу көрүүчүлөр. Биз бүгүн Кыргызстанда мурдатан артка кайтарылган жалпыга малымдуу каражаттары боюнча мыйзам долбоору азыр кандай абалда, ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто юрист, активист Татыбүбү Эргешбаева болмокчу. Татыбүбү, саламатсызбы? Алгач эле суроо Саламатсызбы. ушул жалпыга малымдуу каражаттар боюнча жаңы мыйзамды иштеп чыгууда сиз алардын жумушчу тобунда активдүү катышып атасыз. Азыркы абал кандай, эмнелер жөнүндө сөз болуп атат, кайсыл темалар актуалдуу болуп атат, ушул жөнүндө айтып берсеңиз. Саламатсыздарбы, чоң рахмат чакырууңуздар үчүн. Негизи бизде мына жумуш тобу ошо негизи президенттин буйругу менен бүгүнкү күндө Кыргызстанда ошо массалык маалыматтар каражаттар боюнча мыйзам жаңы версияда кабыл алынсын деген өзгөчө ушундай буйрук бар экен. Биринчи ирет бул 2023 жылдын октябрында мыйзамдын жаңы долбоору президент тарабынан сунушталып 2024 жылдын январында Жогорку Кеңешке профилдүү комитетке кирген. Ал жерде профилдүү комитеттердин арасында 6 комитет жоопкерчиликтүү табылып, анын эң алгачкы жоопкерчиликтүү комитети социалдык комитети болуп аныкталган. Ошонун жыйынтыгында 4 комитеттен өттүп, бир комитет конституциялык мыйзамдар боюнча жактырылбай, калган 3 комитеттен жактырылып, журналисттер менен президенттин ортосунда учурашуу болуп, андан кийин мыйзам долбоору кайра ошол демилгечи тарабынан, президент тарабынан артка кайтарылган. Жана ошо артка кайтарылгандын себеби менен 2023 жылдын ушу апрелдин башында жумушчу топ түзүлгөн. Жумушчу топтун ичине белгилүү журналисттер, көз карандысыз юристтер, адвокаттар кирген жана жоопкерчиликтүү мамлекеттик мекеме болуп, ошо маданият жана маалымат министрлиги аныкталган. Бүгүнкү күндө ошо башкаруучу жумушчу топтун Чыңгыз Эсенкулович ошо министрликтин орун басары. Эми эмнени айта кетиш керек, мына бүгүнкү күндө жалпысынан мындай суроо келет да. Негизи өзү массалык маалыматтар каражаты боюнча мыйзам кайра башынан жаңыртуусу керек беле деген суроого мен айтам, бүгүнкү күндө иштеп аткан мыйзам толугу менен стандарттарга өзү жооп берет. Башка маселеси бар. Бул башка маселесине кайтканда, бул дегени дүйнө жүзү боюнча глобалдаштыруу процесстер күчөйүп атат. Анын арасында өзгөчө кибер коопсуздук тармагы жана искусственный интеллект, андан сырткары интернет пространствода канча деген социалдык тармактар бар, анын колдонуучулары арасында белгилүү блогерлер арасында журналистиканы ар ким ар кандай түшүнгөн өзгөчө мындай жаңы аянтча пайда болуп атат. Анан бийликтин ою боюнча ушул жаңы иштеп аткан маалымат аянтчасы бүгүнкү күндө иштеп аткан мыйзамдын талабына дал келбейт деген маселе каралып атат. Ошонун негизинде сунушталган. Бирок айта кетиш керек, бүгүнкү күндө иштеп жаткан массалык маалыматтар боюнча мыйзамы биринчи жолу 1992 жылдын 2-июлунда кабыл алынган. Жана өзгөртүү 10 жолдон көбүрөөк киргизилип, акыркы өзгөртүү 2023 жылдын 3-чү августунда кабыл алынган. Ошо менен мен айтыш керек, бүгүнкү күндө мына сунушталып аткан жаңы мыйзам долбоору бул экинчи жолу кылынып жаткан аракет. Экинчи жолу кылынып жаткан аракеттин алкагында бүгүнкү күндө жумушчу топ иштеп жатат. Биздин мөөнөтүбүз ушу майдын акыры бүтүш керек болчу, бирок бүгүнкү күндө ошо июндун акыры же болбосо июлдун акырына чейин жумушчу топтун мөөнөтү узартылат. Андан кийин билесиздер, жумушчу топ өзүнө кандай себептер бар? Эмне үчүн узартылды? Бул ошо жумушчу топтун мүчөлөрүнүн суранышы менен. Эмне дегенде, биз биринчи ирет негизи бизде өтө чоң мындай бир көйгөй чыгып калды да. Мурдагы президент тарабынан сунушталган Жогорку Кеңештен кайра кайтарылып алган мыйзам долбоору негизи Орусия өлкөсүнүн мыйзамын жазып алгандай копирайтинг болгондой сезилди.
Анга өзгөчө биз көңүл бурдук дагы жана Кыргыз Республикасынын медиа тармагына дал келбеген нормалары дагы бар болчу. Ошондуктан биз президентке өзүбүздүн сунушубузду берип, анын алкагында сурандык, ошо жумушчу топтун дагы убакыт берилсин деп. Эмне дегенде ушул убакыттын ичинде биз ошо мыйзам долбоорун эл аралык стандарттарга, Кыргыз Республикасынын конституция мыйзам чөйрөсүнө, жалпысынан Кыргыз Республикасынын өнүктүрүүчү, мамлекетти өнүктүрүүчү программа жана башка стратегияларына дал келтирели деп жазып атабыз. Анан биринчи ирет биз мына караштырып, салыштырып чыктык. Бүгүнкү күндө иштеп аткан мыйзам менен жана сунушталып бирок артка кайткан мыйзам долбоору менен жаңы версиядагы иштей турган мыйзам кандай иретте болуш керек деген суроого. Анан негизи эле бул азыр иштеп атасыздар, мындагы артка кайтарылган мыйзамда бизди билебиз, сиз эсиңиздерде болсо, бул президент тарабынан артка кайтарылган, мурдагы кабыл алынган мыйзам. Азыркы иштеп аткан, жаңы иштелип чыгып аткан мыйзам долбоору эмнеси менен айырмаланып атат? Кайсыл жерлеринде мындай принципиалдуу өзгөрүүлөр кайсыл жеринен байкалып атат? Чоң рахмат. Негизи айта кетиш керек, мурда сунушталып бирок артка кайтарылган мыйзам долбоорунда көптөгөн көйгөйлөр болчу. Ошо көйгөйлөрдүн ар бирине токтолуп кетсек, бул биринчиси болсо деген, эң башынан мамлекет өтө көп өзүнө контролдук функциялары алып жатканы. Бул дегени ошо каттоо иретинде дагы, каттоо учурунда дагы, андан сырткары ошол массалык маалыматтар каражаттарын компаниялардын ишмердүүлүгүнө түздөн түз киригишип, административдик, жүргүзгөн редакциялык баардык ишмердүүлүгүнө мамлекеттин кошулуусуна укугу бар болчу. Мына бүгүнкү күндө ошондой укук мына жаңы мыйзам долбоорунда кыскартылып жана мамлекет стандарттуу иретте өзүнүн милдеттерин аткарып жана медиалар кылып жаткан иш тармакты мониторинг жүргүзүп, андан сырткары отчет иретинде кабыл алууга укугу бар деген гана норманы калтырып атабыз. Билесиздер, массалык маалымат каражаттары башка эле организацияларга окшоп, баардык эле коммерциялык эмес уюмдарга окшоп эле бирдей каттоодон өтүүгө мүмкүнчүлүгү бар. Бирок мурданкы сунушталган мыйзам долбоорунда баардыгы милдеттүү иретте массалык маалымат каражат деген статус наамды алып, экинчи жолу дагы ошо юстиция министри менен каттоодон өтсүн деген ошондой милдеттүү иретте эреже чыгарылган болчу. Мына бүгүнкү күндө жаңы мыйзам долбоорунда биз ошо милдеттүү деген укукту адам же медиа же редакция өз каалоосу менен ачса болот деген биринчи ошондой кошумчаны сунуштадык жана мыйзам ошо жумушчу топтун мүчөлөрү баардыгыбыз ушундай бир ойго келдик. Эми кайсыдыр бир массалык маалыматтар каражаттары эгерде ошондой уруксат документациясын алгысы келсе, ал милдет иретинде каралбайт, бир гана сунуш иретинде жана ар бир медианын өз каалоосу менен каттоодон өтүүгө мүмкүнчүлүгү пайда болот. Экинчи нормасы, бир мындай норма киргизилип калган болчу: түз эфирде жана трансляция, негизи ошо медианын атынан трансляция болуп жатканда кимдир кайсыл конок келсе, ошол адам айткан сөздөрүнө медиа жооп берет деген. Бирок бул норма, билесиздер, конституцияга дал келбейт. Эмне дегенде, ар бир мекеме, ар бир уюм, ар бир адам өзүнүн жана өзүнө тиешелүү болгон, өзүнүн ишмердүүлүгүнө тиешелүү болгон гана маселелерге жооп берүүгө укуктуу. Калган учурларда ал мындай аша чабуу деп санасак болот. Ошондуктан бүгүнкү күндө негизи мына биз жаңы мыйзам долбоорунда жумушчу топтун мүчөлөрү ушундай ойго келдик: бул норма жоготулуш керек деген. Ошондуктан тартип иретинде бул норма жоготулду жана билесиздер, бул конституциялык укуктарга дагы, конституциялык түзүлүшкө дагы өзү дал келбейт. Анан үчүнчү маселеси, бул ошо ар бир адам өз оюн айта алат, ар бир адам, ар бир медианын ошо
свобода прессы, свобода слова деп коет, ушул эки принцип бар. Жана ооба, бул жерде керек болсо бул мурданкы сунушталып артка кайтарылган мыйзам долбоорунда кайсы мисалы менин оюмча мындай жазылып калганда кандайдыр бир медиа бир гана коммерциялык уюм иретинде ачылууга мүмкүнчүлүгү бар. А бирок эгерде медиа коммерциялык эмес уюм катары жеке ишкер катары каттоодон өтүп иштейм десе анга мыйзамдык механизмдер туура эмес каратылган болчу. Ошондуктан бүгүнкү күндө иштелип жаткан мыйзам долбоорунда жумушчу топтун мүчөлөрү баардыгыбыз кандай чечимге келдик? Бул дегени эч бир мындай универсалдуу иретте коммерциялык жана коммерциялык эмес уюмдарга карата бирдей нормалар жазылыш керек. Мисалы, ар бир уюмдун негиздөөчүсү болот, бирок собственник деп коет, ошонун менчиктүү иретте анга тиешелүү болгон формасын алдык. Жана көптөгөн нормаларды ошо кантип каттоодон өтүш керек, кантип кайра башынан өзгөртүүлөрдү киргизиш керек, юстиция министрлиги аркылуу мисалы кантип ликвидациядан өтүш керек деген көптөгөн процедураларын биз жокко чыгардык. Жана алгачкы бүгүнкү күндө иштеп аткан мыйзамдар бар, бул коммерциялык эмес уюмдар жөнүндөгү мыйзам, бул деген ошо хозяйственное товарищество общество деп коет. Бул ошо жоопкерчилиги чектелген коом, акционердик коомдорго, коммерциялык уюмдарга тиешелүү болгон профилдүү мыйзамдарга таянып, алгачкы болгон нормаларын жаза кеттик. Анан айта кетиш керек, жалпысынан бул коммерциялык жалпысынан ар бир медиа жеке ишкер же коммерциялык жана коммерциялык эмес уюм болуп түзүлүүгө укуктуу жана ал жерде ар бир кыргызстандын жараны медианы ачууга мүмкүнчүлүгү бар. Чектөөсү бул бир гана кайсы учурларда, мисалы негиздөөчүнүн соттолгон статусу жок болуш керек кылмыш кодексине карата, кылмыш иши артында жок болуш керек жана экинчиден мамлекеттик же саясий позицияда болбош керек деген өзгөчө нормалар бар. Бирок алардын баары сакталган учурда Кыргызстандын жарандары бар эле ачууга укуктуу. Бир гана чектөө ошо чет өлкөлүк жарандарга карата болчу, алар ошо Кыргыз Республикасында медианы ачып алууга укугу жок дегенче. Бирок ал норманы дагы кыскартууга биз сунуш бердик жана бул норманы жокко чыгардык жумушчу топтун чечими менен. Бирок анга мисалы президенттик администрация кандай реакция кылат, бул алардын чечими. Жана айта кетиш керек, өзгөчө бир маселеси бар. Телевизияларга тиешелүү профилдүү мыйзам бар. Мына телевещаниянын өзгөчө талаптары чоң, ошондуктан алар атайын уруксат алышат. Мына ошол телевизияларга тиешелүү болгон мыйзамда чет өлкөлүк негиздөөчү, чет өлкөлүк жарандарга карата чектөө бар. Ошондуктан жалпы медиа, азыр көптөгөн медиа пространстволор, мисалы теле, радио вещаниясы жок эле, интернет пространство, YouTube жана башка социалдык платформаларда иштеп жатышпайбы? Мына ошол норманын негизинде биз айттык, чет өлкөлүк жарандардын дагы иш чараны алып барууга укугу бар деп. Бирок чет өлкөлүк жаран дегенде анын арасында Кыргызстандан чыккан кыргыздын жараны, бирок ошо кандайдыр бир себептер менен өзүнүн жарандыгын өзгөртүп алган бир адамга тиешелүү болсо керек деп ойлойм. Бирок бул дагы ошо демилгечи, билесиздер, мыйзамды акырында демилгелеген бул президенттик администрация болот. Ошондуктан алардын жалпы реакциясын дагы көрөбүз. Бирок жумушчу топтун ачылганы бул өтө жакшы кадам. Жалпысынан жумушчу топ көпчүлүк менен ушундай чечимге келдик. Дагы бир нерсени айта кетиш керек. Жалпысынан бул мыйзамдык долбоордо мага мурданкы мыйзамдык долбоордо четке кагылган, мага кайта кайтарылып алынган, мага жакпаган жери көптөгөн учурларда мындай алмаштырылып кеткенде концептичи. Мисалы, ар бир уюм түзүлүшү мүмкүн. Уюмдун уюм өзүнүн редактору менен келишим түзүлүп, жана түзүлгөн келишимди мыйзамда каратып койгонда. А бул дегени жарандык кодекс, андан сырткары эмгек кодексине каршы болгон көптөгөн нормалар бар болчу. Бүгүнкү күндө ошол нормалар жокко чыгарылып, баардыгы мыйзам негизинде бир иретке келтирилген. Мыйзамдын структурасы кандай болушуна карата. Эми айта кетиш керек, бул жерде мына ушул бир нерсени айта кетиш керек да, ар бир медиа болот,
жана медианын негиздөөчүлөрү болот. Негиздөөчүлөрү эч качан ошо медианын жүргүзүп жаткан редакциялык саясатына жана ишмердүүлүгүнө киришүүгө укугу жок. Ошол негиздөөчүнүн бир эле эмнеге укугу болот? Ошол медиа ишин жүргүзүп жаткан учурда кандайдыр бир чыр же кандайдыр бир ошо негиздөөчүлөргө карата маселелер чыгып калганда ал өзүнүн оюн, өзүнүн позициясын негиздөөчү гана билдирип кой, негиздөөчү иретинде билдирип коюуга укуктуу. Же болбосо медиа жазып чыккан жаңылык боюнча өзүнүн альтернативдүү позициясын билдирип коюуга мүмкүнчүлүгү бар. Бирок финансалык, андан сырткары редакциялык, административдик саясатына, ишмердүүлүгүнө түздөн түз катышууга, киришүүгө укугу жок, анга чектөөлөр көрсөтүлгөн. Эми негиздөөчү бир эле адамдын адам катары ал өзү жоопкерчиликтүү директор дагы болуп аныкталышы мүмкүн. Бирок сунуш иретинде редактор болуп, редакциялык саясатты караган адам башка үчүнчү тарап болуш керек деп биз санайбыз. Башка адам иретинде. Ошондуктан айтылып атат, редакторду ошо эмгек кодексинин негизинде адис катары же болбосо контрактты аткаруучу катары жарандык кодекстин негизинде жумушка же болбосо келишим келтирип ошонун негизинде эки тарап иштөөгө толугу менен укуктуу деген бүгүнкү күндө ушундай норма мыйзамга дал келтирилип киргизилди. Ошондуктан көптөгөн ортодон редактор, редакциянын эң алгачкы башчысы, андан сырткары жөнөкөй редакторлор, журналист деген нормалардын баардыгы алынган. Эмне дегенде ал штатное расписание деп коет, же график занятости деп коет, ошонго окшогон ички документтердин негизинде аныктала турган процедуралар. Ал мыйзамда көрсөтүлгөнү бул мындай кошумча иретинде кереги жок деген бир чечимге келип атабыз. Дагы азыр мыйзамды караш керек, мыйзам долбоорун кечиресиздер. Тактап алалы. Жанагы эсиңизде болсо мурдагы ушул мыйзам долбоорунда Кыргызстанда иштеген жалпы эле сайттардын баары жалпыга маалымдоо каражаты деп катталышы керек дегенде буга ошол эле жанагы жарыяларды бере турган сайттар Лалафодон баштап башкаларга чейин баары ушундай болот дегенде азыркы кандай өзгөрүп атат негизи бул азыр алардын статусу кандай болот? Ушундай сайттар. Сиз мына жакшы теманы көтөрдүңүз. Чыныгы ошондой коркунуч бар болчу. Кимдир ким расмий сайты болсо, ал ошо расмий сайтынын айынан эле ар бир адам керек болсо, медиадагы эмес, кимде аудитория мисалы 5000ден көбүрөөк болсо, ошонун баардыгы медиа болуп Кыргызстанда саналып калат дагы жана милдеттүү иретте уруксат экинчи документ катары уруксат алышы милдеттүү депчи. Бүгүнкү күндө ал норма жокко чыгарылган жана бүгүнкү күндө медиа болуп мына ким саналат, мына айта кетиш керек. Бул болсо деген системдүү иретте өзүнүн басма ишмердүүлүгүн жүргүзүп өзүнүн жана телеканал, радио, аудио, видео программаларды жүргүзгөн коммуникациялык программалар системдүү иретте чыгаргандар булар ошо медиа болуп саналат. Жана медианын дагы бир өзгөчөлүгү сунуш иретинде ар бир медианын домен жана хостинги болуш керек деген, домендик аты болуш керек деген, башкача айтканда ар медианын сайты болушу зарыл деген бир ушундай сунуш мыйзамдык долбоордо бүгүнкү күндө каралып атат да. Бирок бизде жумушчу топтун ичинде көптөгөн бул боюнча ой келишпестиктер дагы бар. Эмне дегенде кээ бир коллегаларыбыздын ою боюнча эгерде медианын ютубта жакшы баракчасы бар болсо, ал жерде көптөгөн рейтингтер болсо, андан сырткары Инстаграм жана башка болгон социалдык тармактарда көрсөтүлгөн болсо анда сайттын кереги жок деп. Бирок биз мындай бир суроо менен суроо берип атабыз. Анда Кыргыз Республикасынын контролдугуна ал базалар кирбесе, түздөн түз Кыргыз Республикасы бир гана шериктеш болуп, мисалы ошол эле TikTok, YouTube жана башка платформалар менен иштеп атса, анда бир сайт болгону туурабы депчи?
Бирок чектөө болбош керек да. Мисалы, бирөө караласа чекит орг, бирөө караса чекит кейжи, бирөө кааласа чекит суу, мисалы Медиа норм СНГ дегенмин. өлкөлөрү боюнча чи ооба иши болсо интернет платформасында ким кандай кааласа ошонго карата домендик ат алып ошол сайтты иштетүүгө мүмкүнчүлүгү бар деп. Бирок бүгүнкү күндө ал суроодагы мындай сунуш иретинде болуп атат. Жалпысынан ошо массалык маалымат каражаттарынын түшүнүгү бул системдүү иретте өзүнүн ишмердүүлүгүн жүргүзүп элге маалымат тараткан изданиялардын көбү ушу медиага тиешелүү болот. Бирок алардын ичине мисалы Лалафо же башка коммерциялык эмес жөнөкөй маалымдоо иретиндеги болгон платформалардын тиешеси жок болот. Бирок ошо экинчи ирет каттоодон массалык маалымат каражаттар деп өтө турган статус жокко чыгарылып бүгүнкү күндө жалпысынан бул милдеттүү эмес өз каалоосу менен каттоодон өтсө болот деген учурга келип атабыз. Эң алгачкысын айтып кетиш керек, бара бара мындай болсо керек, бул ошол мыйзамда көрсөтүлсө керек. Бүгүнкү күндө биз ошол жол менен кетип атабыз. Бул дегени ошол мисалы эгерде кандайдыр бир медиа коммерциялык же коммерциялык эмес уюм болуп каттоодон өттү, мисалы расмий каттоодон өтүп андан кийин өз каалоосу менен массалык маалыматтар каражаттары деген наамга дагы уруксат алууга документтерин тапшырып алса, анда ал шайлоо иретинде контракттарды түзүп шайлоо процессин толугу менен чагылдырып андан сырткары дагы ошол көптөгөн ушундай иш чараларды аккредитация алып жана көптөгөн мамлекеттик мекемелер менен өкүлчүлүк көрсөтүүгө мүмкүнчүлүгү болот го деген бир ушундай норма болот. Дагы бир жакшы жаңылык бул, билесиздер, мисалы жөнөкөй жарандар маалымат сурап атканда мамлекеттик мекемелерден бизде атайын мыйзамдар бар. Атайын мыйзамдарга карата ар бир жаран 10 күндөн ашык, көбүнчө 14 күндөн 30 күнгө чейин маалыматтарды сурап алууга мүмкүнчүлүгү бар. Биз көрдүк, биздин кошуна өлкөлөрүбүз бар экен, мисалы Казакстан өлкөсүндө э, ошол эле Казакстан өлкөсүндө мисалы маалыматтарды журналист деген статусу бар адистерге маалымат 5 күндө берилет экен. Биз дагы ушундай өзүбүздүн кошуна өлкөлөрүбүздүн позитивдүү нормаларын карап жөнөкөй жарандарга караганда журналисттер көбүрөөк маалымат менен иштешет. Ошондуктан журналисттерге приоритеттүү иретте 5 күндүн ичинде маалымат берип коюу деген норманы сунуштадык. Бул дагы жумушчу топтун мүчөлөрү тарабынан позитивдүү каралды. Дагы бир ойду айтайын достум эле, ошол мисалы редакцияларга карата 5000 болсо уже блогер болуп кетет. Блогерлерге карата. Бүгүнкү күндө бийликтин ою бар экен, ошо массалык маалыматтар каражаттары булар бир субъекттер, анан кийин социалдык тармактарда жүргөндөр булар блогерлер, булар экинчи категория деп блогерлерге карата дагы мыйзам долбоору сунушталат деп ушундай бир ой болуп атыптыр да. Эми бирок менин оюмча ар бир жарандын керек болсо жөн эле чыгып социалдык тармакта өзүнүн сүрөтүн чыгарып койгону бул дагы блогер ишмердүүлүгү. Анан аны деген биз өлчөй албайбыз жана Кыргыз Республикасы социалдык тармактарга толугу менен башкарууга же ички жүргүзүлүп аткан саясатына киришүүгө укугу жок. Эмне дегенде бул ушундай бир өзгөчөлүк да. Ошондуктан мен айта кетет элем, бүгүнкү күндө элдердин арасында көптөгөн маалымдоо программаларын жүргүзүп элдин арасында туура маалыматты, фейк маалыматтарды таратпай, туура маалыматтарды кетирип, позитивдүү эл менен ишмердүүлүктү алып барыш керек. А моундай чектөөлөр менен, блокировка менен биз жакшы жыйынтыктарга жете албайбыз да. Мисалы, мына бүгүнкү күндө бизде бийликтин чечими менен TikTok блокировка болду, бирок TikTok блокировка болгону менен элдин активдүүлүгү токтободу жана элдин позитивдүү маалымат алуу умтулуусу дагы мындай чоңойбоду. Ошондуктан бүгүнкү күндө менин байкашым боюнча мурда TikTokто отургандар азыр Instagram жана YouTube жана башка каналдардын ортосунда өздөрүнүн күчтөрүн, убактарын бөлүп атышат. Бул дегеним чектөө иретинде блокировка жол биз сапаттуу ишибиз кыйын болот.
Татөбү дагы бир суроо да, эгер мисалы Кыргызстанда ушундай негизи мындай азыркы жумушчу топ мурдагы закондун жалпы амалындоо каражаттары тарабынан негизи эле баш блогерлерге, телевидениелерге терс тийгизчү таасирлерин азайтууга аракет кылып атат. Бирок ошол эле учурда биз жакында эле көрдүк жанагы чет элдик агенттер боюнча мыйзамдын алкагында атайын ушундай токтом кабыл алынып, анын ичинде ушул ар кандай чет элдик финансирование каражат алган кишилер өздөрүнү барып каттатыш керек депчи. Ушул нерсе менен ЖМК кандай таасири болушу мүмкүн? Чоң рахмат. Негизи айта кетиш керек, мына коммерция ар бир медианын коммерциялык же коммерциялык эмес уюм катары каттоодон өтүүгө укугу бар. Коммерциялык эмес болуп каттоодон өткөн медиа организациялар, алар ошо чет өлкөлүк өкүл деген наамга тобокелчилик иретинде мындай түшүп калышы, ошо чет өлкөлүк өкүл деген наамды алып калышы мүмкүн деген тобокелчилик бар. Анан айта кетиш керек, чет өлкөлүк өкүл деген норма коммерциялык эмес уюмдарына кошумча иретинде сунушталган. Жана ал 2024 жылдын 15 апрелинде кабыл алынган. Юстиция министрликтин жоопкерчиликтүү аткаруу бийлигинин мекемеси катары министрдин колу менен атайын эрежелер кабыл алынды. Ошо чет өлкөлүк өкүлчүлүктү кандай жол менен аныктап жана кандай иретинде реестр жүргүзөт мамлекеттик мекеме деген шарттарды. Мына ошол боюнча документ 2024 жылдын 16 апрелинде сунушталды. Эми айта кетиш керек, бул чет өлкөлүк өкүл деген негизи наам кайсы организацияларга таандык, кайсыдыр бир организация чет өлкөлүк грант же жардамды алса, коммерциялык эмес уюм. Андан сырткары ошо саясий ишмердүүлүктү жүргүзсө. Бирок негизи өзү мыйзамда саясий ишмердүүлүк деген нормага түшүндүрмө жок. Эч бир мыйзамда. Андан сырткары конституцияда ар бир жаранга укук берилет. Ошо ар бир жаран өзүнүн конституциялык укуктарын туура реализация кылып аткарууга укуктуу жана эмнеге менин эшигим таза эмес? Менин болсо деген бизде жүргөн жолду оңдоп бергиле. Биздин эшигибизге свет чыгарып бергиле. Менин балам сапаттуу мектепке барсын. Менин балама социалдык пособие төлөп бергиле деген бардык нормалар бул өзү саясат негизи. Анан биз эмнеге таза эмес абада жашап жатабыз деп бирөө суроо берип талап кылса дагы, мен ошо биздеги бюджет кайсы жакка сарпталып атат деген суроолорго жооп бериш үчүн дагы бунун баары саясат. Эми мамлекет кайсыл суроолорду саясий ишмердүүлүк, кайсыл коммерциялык эмес уюмдарды социалдык ишмердүүлүк деп аныктайт, бул чоң суроо. Ошондуктан мен айта кетишим керек, бул өтө негативдүү Кыргызстандагы практика. Эгер де медиа организациялар коммерциялык эмес уюм статусунда каттоодон өткөн болсо жана ошонун алкагында коммерциялык эмес уюмдун атынан көптөгөн чет өлкөлүк жардамдарды алса, анда түздөн түз өзү ушундай тобокелчиликтерге түшүп калат дагы жана цензура чектөөлөр организацияга карата пайда болот. Эмне дегенде анга карата Юстиция министрлиги, салык кызматы жана башка компетенттүү мамлекеттик мекемелер талаптарын күчөйтүп, контроль мониторингди дагы күчөйтүшөт дагы андан сырткары милдеттүү иретте аудитти талап кылып калышат. Ошондуктан бүгүнкү күндө ушундай өзгөчө коркунучтар бар деп атасак болот. Биздин убакыт аягына чыгып баратат. Акыркы суроо ушул жумушчу топтун ишмердүүлүгү боюнча. Ал жакта негизи журналисттер эркин жарандык коомдун өкүлдөрүнүн ролу канчалык болуп атат? Алар кандай мамлекетти же болбосо министрликти, президенттин аппаратын көрсөткөн
жанагы топтор кичине күчтүүлүк кылбай элеби, жумуш процесстери негизи кандай болот? Чоң рахмат. Негизи бүгүнкү күндө жумушчу топтун курамы мындай сапаттуу курам. Анын башкармалыгында модерацияны, координацияны жүргүзгөн Чыңгыз Эртенкулович, бул ошо Маданият министрлигинин орун басары, өзүнүн ишин сапаттуу жакшы алып барып атат, биз менен лоялдуу мамиледе. Андан сырткары президенттик администрациядан, юстиция министрлигинен, омбудсменден юридикалык бөлүмдөрүн башчылары биз менен иштеп атышат. Ошондуктан тообуз мындай жакшы. Бардык суроолорду, беренелерди биз ошо талдоо иретинде аныктатабыз көпчүлүк добушубуз менен. Азыр иш чарабыз жакшы. Бирок мен юрист катары айта кетейин. Негизи ишчи топту президенттин айтуусу менен менин оюмча ошо кабинет министрлеринин төрагасы Акылбек Жапаровдун чечими менен ачылган да жумушчу топ түзүлгөн. Эми ошо жумушчу топтун иштеп чыккан мыйзам долбоору баягы эле же президентке кетет, же кабинет министрлеринин төрагасына кетет. Эмне дегенде конституцияда каралган норма бар. Мыйзамдын демилгелөөчү субъекттери жети эле субъект боло алат. Ошонун арасында президент жана кабинет министрлеринин төрагасы, бул ошо эки тарап да эми президентке тиешелүү болгон. Ошондуктан эгер де биз кабинет министрлеринин төрагасы өз кошумчаларын кошуп өзү каалагандай кылып жогорку кеңешке киргизип койсо, бул дагы бир чоң тобокелчилик. Ошондуктан мына алдыда дагы президент менен сапаттуу иш чараларды жүргүзүш керек боло турган маалымдоо, консультация иретинде жүргүзө турган өзгөчө мындай иштер бар. Президент же болбосо кабинет министрлеринин төрагасы долбоорду акырына чейин аныктап, андан кийин коомдук окууга бир айга чыгарат. Бир ай мөөнөтү бүткөндөн кийин, андан кийин жогорку кеңешке каттоодон өтүп, андан ары 3 окууда каралат. Үч окууда каралып кабыл алынган мыйзамдык концепт, мыйзам президентке келип кол коюлат. Ошол учурда гана мыйзам кабыл алынды, жаңы мыйзам ишке кирди деп саналат. Анга чейин бүгүнкү күндө биз биринчи стадиядабыз. Бирок бүгүнкү күндө массалык маалыматтар каражаттарына карата биринчи жолу 92-жылы кабыл алынган, акыркы өзгөртүүдө 2023-жылы өзгөртүү киргизилген мыйзам версиясы менен иштеп келип атабыз. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн жалпыга маалымдоо каражаттары боюнча жаңы мыйзамды иштеп чыгуучу топтун убактысы кайрадан эмнеге узартылгандыгы жөнүндө, негизи эле азыр кандай өзгөрүүлөр болуп атат, жумушчу топ кандай иштеп атат, ушул жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто юрист жарандык активист Татыбүбү Эргешбаева конок болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайтурхан, кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.